Сен тогузунчу же 11-классты аяктадыңбы? Сен креативдүүсүң жана кызыктуу кесипти издеп жатасыңбы? Жогорку даражадагы кесипкөй болгуң келеби? Кыргыз Республикасынын колледждерине тапшыр. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда 145 колледж иш алып барат. Аларда дээрлик 130 адистикке ээ болууга болот. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлиги, Секторду өнүктүрүү программасы, Инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоорунун алкагында орто кесиптик билим берүү системасында заманбап мамилелерди пилоттоодо. Долбоордун алкагында республиканын облустарында алдыңкы тажрыйба борборлору түзүлгөн. Алар эмгек рыногунда суроо талапка ээ 16 адистик боюнча кадрларды даярдайт. Пилоттук колледждерде окутуунун заманбап мамилелери жана жаңы форматтагы компетенттүү адистерди даярдоо ишке киргизилүүдө. Аймакты өнүктүрүү үчүн суроо талапка ээ болгон төмөндөгү адистиктер аныкталды. Нарын шаарындагы агроэкономикалык колледж ветеринардык фельдшерлерди, техник электриктерди, айыл чарба өндүрүмдөрүн кайра иштетүү боюнча технологдорду даярдайт. Токмок шаарындагы агро өнөр жай колледжи электр механиктерди жана техник электриктерди окутат. ЖАМУнун Жалал Абад колледжи техник программисттерди, техник электриктерди, ветеринардык фельдшерлерди, автоунаа транспортун техникалык тейлөө жана оңдоо боюнча техниктерди даярдайт. Кулатов атындагы Кызыл Кыя тоо техникалык инновациялар жана экономика колледжи модельер конструктор, тоо кен техник технологу, айыл чарба өндүрүмдөрүн кайра иштетүү технологу адистиктери боюнча окутат. Ысык Көл индустриалдык педагогикалык колледжи мейманкана бизнесин уюштуруу боюнча менеджерлерди даярдайт. Кара Балта техникалык экономикалык колледжи техник электромеханиктерди окутат. Ош МУунун индустриалдык педагогикалык колледжи модельер конструкторлорду даярдайт. Убакыттын талабына ылайык колледждер эсептөө техникасын жана автоматташтырылган системаларды программалык камсыздоо боюнча адистерди даярдайт. Бүгүнкү күндө колледж бул заманбап устаканалар жана жатаканалар, компьютердик класстар, ишкердикке окутуу, алдыңкы тажрыйба борборлорунда студенттер өзүнүн адистиги боюнча практикалык көндүмдөргө ээ болуучу окуу өндүрүштүк комплекстер түзүлөт. Колледждин бүтүрүүчүлөрүнүн дээрлик 70 пайызы ишке орношууда же жогорку окуу жайларында билим алууну улантууда. Сенин 90 миңден ашуун курдашың суроо талапка ээ адистиктер боюнча кесиптик билим берүүнү, сапаттуу окутууну тандашты. Туура чечим кабыл ал, колледжге тапшыр.